İşkerdik ekonomikanın kaymıldatkıç gücü. Koronavirüs pandemiyası bizneske dağı kedergisin tiygizdi. Ökmöt illettin kesepetinen japa çekken işkanalardı koldoo maksatında işkerdik subyekterde karjılığı atayın programmasın bekitken, bul arkılığı ölkü boyunca 2078 bizneske 2,5 milyon somdon aşık nasıya berildi. Genen Айпери Саматкызы баяндайт. Чучпар, Африка, Делька, Камыр, Анвар 3 жылдан бери ушул сыяктуу чийки азыктарды даярдаган ишканада эмгектенет. Башка милдети жабдыктардын иштешин кылдат көзөмөлгө алуу. Чийки азыктарды чыгарган станоктун жакшы иштеши андан көз каранды. В среднем от 2 тонн. Азыктар сатыкка жарыбай калбашы үчүн станокту кылдат карап турам. Күнүнө 1,5-2 тоннага дейин чийки азыктарды чыгарабыз. Баары өлкө аймагына сатылууда. Бул сыяктуу ишканалардын иши дагы пандемия учурунда аксады, бирок өкмөт июндан баштап жапа чеккен бизнести жандантуу максатында ишкердик субъекттерди каржылоо программасын бекиттен. Ушул программа боюнча атылган фабрикадагы 6 миллион сом насыя алган каражат уун эт алууга жумшалды. Пандемия убагында COVID-19 сырьёго баасы көтөрүлүп, жана биз складта турган сырьёну толук менен колдондук. Анткени жаңы сырьё кымбат болчу. Ошо менен биз запас менен чыгып кеттик пандемияданчы. Азыр биз ошол запастарды толтуруп жаңы объемго даярбыз да. İşkerdik subyekterde karjılo programması boyunca bugünkü günge çeyin jalpı 3 milyard 794 milyon 400 bin som nasiya berildi. Bul karajatka 2078 işker işin jolgo saluuda. Насыялуу аймактар боюнча төмөндөгүдөй берилди. Бишкек шаары боюнча 90 ишкерге 396 миллион 80 миң сом. Ош калаасындагы 29 ишкерге 112 миллион 500 миң сом. Чүй облусу боюнча 449 ишкерге 270 миллион 874 миң сом. Ош облусундагы 315 ишкерге 270 миллион 874 миң сом. Ысык көлдөгү 296 ишкерге 318 миллион 932 миң сом. Нарын облусу боюнча 179 ишкерге 184 миллион 445 миң сом. Жалал абаддагы 416 ишкерге 347 миллион 737 миң сом. Талас облусундагы 165 ишкерге 223 миллион 460 миң сом. Баткен боюнча 140 ишкерге 105 миллион 969 миң сом берилди. Бул программа боюнча биздин республиканын ишкердик субъекттери жеңилдетилген насыя менен камсыз кылуусу кабыл алынган. Программага катышуу программаны ишке ашыруу максатында Кыргыз Республикасы менен 13 коммерциялык банк менен тиешелүү келишимдер түзүлүп, азыркы маалда ошо коммерциялык банктар, келишим түзгөн коммерциялык банктар биздин ишкердик субъекттерди жеңилдетилген насыяларды берүү боюнча жумуштарын алып барып жатышат азыркы маалда. Мисалы, РСК банк биринчи траншта 350 миллион сом алган. Аталган каражат бизнес коомчулугуна толук берилип бүттү. Экинчи траншта 250 миллион сом бөлүнгөн. Анын жарымынан азырагын ишкерлер алганга жетишти. Эми 150 миллионго бизде уже заявкалар полностью топтолгон. Иштелип атат, аз күндө каралып уже берилип дагы бүтөт. Эми үчүнчү траншты эгерде бөлүнүп калса, биз дагы иштеп аны дагы иштетебиз. Ал эми Айыл банкка 1 миллиард 5 миллион сом финансы министрлигинен жана улуттук банктан бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө 750 миллион сом ишкерлерге берилди. Алтайдан кем эмес киреш алып келип турган бир ишканасы болуш керек. Анан да бир өзгөчөлүгү бар. Баягы кредитни кредиттик тарыхы деп коебуз. Ошону ковидке чейинки тарыхын карайбыз, а ковид убагында кредиттик тарыхын карабайбыз да. Эгерде ковид учуруна чейин кредит тарыхы жакшы болсо, биз аны каржылап берүүгө даярбыз да. Башка кредиттер болсо, аны биз төмөн пайыз менен, мисалы үчүн азыр эми билесиздер эми бир орточо пайызы 18-20% чейин да бизнескеч алып атан кредит пайызы андан жогоруда болуп калышы мүмкүн. Биз ошолорду кайра каржылап бергенге даярбыз. Анда пайыздык чени 11% болуп эсептелинет да. Башында ишкердик субъекттерди каржылоо программасы боюнча насыя, өнөр жай, кайра иштетүү, туризм жана санарипти колдонгон бизнеске каралса, азыр бардык тармакка берилип жатат. Насыя алууну каалаган ишкерлерден болгону 3 топтон турган документ талап кылынат. Алар паспорт, жарандык абалдын актыларын каттоосу, бизнесинин жана күрөөсүнүн документтери. Айпери Саматкызы, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.